Tanıtırsanız. Мен Эсен Акунова Мээрим Сагынов Умардын апасы. Баламды 2 июль күнү телефондон чакыруу келген. 2 июль күнү Нарын райондук ооруканасына врачыбызга Гүлмира Жумалиевага алып барганбыз баламды. Прививкага келгиле дегенден барып эже балам жөтөлүп атат десек баламды 5 күнгө ингалеция жасаган. Жаскан ингалеция 5 күн ингалеция алганда 6 күнү кошо прививкаңарды ала кеткиле деди. Баламдын прививкасын 6 күн алалы десек ийне сайылбай калган. Кайра 1 күнү келгиле деди. 1 күн эртең менен жолдошум экөөбүз кайра баламды прививкага алып барганбыз. Прививкага алып барып Жумалиева Гүлмира эжеге киргенде Гүлмира эже неме деди. Эже дагы эле балам жөтөлүп атат десем баламды эчтеке болбойт, чоң эле балаңарды аяй бересиңер деп таман көрүп туруп балаңарды алып баргыла, алып барып прививкасын алгыла, тамагы постепенно жөтөлө айгат деп баламды залга чыгып ийне сайган медсестрада кызды чакырып моларга прививка жаза деди. Баламды жолдошум экөөбүз алып кирип ийне сайдырдык. Ийне сайдырганда 5 граммдык ич спиртке толтура дарыны сордурду. Дарынын атын да айткан жок мага. Дарыны сордуруп туруп эле баламды колун түргүлө деп сол колуна сайдырды. Атасы астына алып отурду. Эже башын кармаңыз деди. Мен башын кармап атканда эле балама ийнени сайгандан кийин эле колу томпоюп чыкты. Мунун колу томпоюп чыкты го, температура береби деп сурасам медсестрабыз жок, температура бербейт, эчтеке болбойт, алып барып эле үйгө жылуулап жаткырып коюңуз деди. Ошону менен кайра үйгө кетип калдык. Үйгө келгенден кийин эле балам бүрткеден кийин эле эт ысып температура берип оозунан температура берди, температура берип атып эле уктап кетти. Уктап кеткенде оозунан бүрткеден уктап атканда ак көбүк агып атты. Ак көбүк акканда бул эмне болуп атат деп кайра эртеси эртең менен кайра Жумалиевага алып бардык Гүлмира жагы. Кайра барсак карточка берген эже жок, Жумалиева конференцияга кеткен, эчтеке болбойт деп чекесин басып туруп эчтеке болбойт, үйгө алып барып жаткырып койгула депти. Адресин толуп айтсаңыз барган жериңиздин. Нарын шаардык поликлиникага бардык. Нарын шаарындагы поликлиникага бардыңар, э? Облустук оорукананын алдындагыбы? Райбольницанын алдында эмеспи? Райбольницабы же облус больницасы? Райбольница. Балам уктап атканда оозунан көбүк агып эттери кызарып турду. Баламды кайра эртең менен Гүлмира эжеге алып барганда Гүлмира эже жок деп баламды үйгө алып барып жылуулап койгула, жаткырып кой, эчтеке болбойт деп кетирип ишкен. Баламды алып келип үйгө жаткыргандан кийин баламдын кайра температура берди. Саат 4:30-5 ортосунда скорый чакырдым. Скорый чакырсам скорый дагы эже келди да температурасын түшүр деп жарты парацетамол берди. Жарты парацетамол берип температурасы түшүп калды. Эже мына 37.5 болду деп биринчи келип текшергенде 38.5 болуп аткан. 37.5 болду эже, мына түштү. Оозун фрацилин менен жууп туруп стрептачты майдалап сээп коюңуз, жакшы болуп калат эртең деп кетип калды. Ошону менен балам кайра уктап калды. Кайра уктаганда оозунан кайра ак көбүк агып атты. Эртең менен өзүбүз кайрадан саат 4:00 температура берди. Температура берип ошону менен саат 9:00 баламды кайра инфекционныйга алып бардык. Өзүбүз эле инфекционныйга больницага алып барганда эшиктин астын тоскон эже, бууну биз карабайбыз, ылдый жакка алып баргыла деди. Анан эже врач чакырып берип коюңузчу деп, болбойт врач чакыртып, врач эшикке чыгып, бул менин пациентим эмес, ылдый жакка Гүлмира Жумалиеваны өзүн алып баргыла, мен карай албайм деди. Эже мурун жатып жүргөн, мен ушул жерге карап коюңузчу бир сыйра десем, анан температурасын өлчөгүлө деди. Ал жерден температурасын өлчөдү, 38.5 көргөзтүрдү ал жерден да температурасы. Алып кирип жата бериңиз, сиз история ачтырып келсин деди. Балам экөөбүздү алып кирип палатага киргизип койду. Киргизип коюп жарты парацетамол берген, жарты парацетамол берип койду. Бала уктап калды биздики. Анан историяга барса, история ачкан жерде санитарка же тиги неме деп койту, күйөөмдү ар жака киргизбей эле баары тиги паспорттарыңарды селекциядан өткөрүп даярданып алып анан келбейсиңерби, селекциядан өткөрүп келгиле, ага чейин история ачылбайт деп баламды жолдошумду кетирбейтир.
жолдошума ал убакта свет жок нарын шаарында жаштар ордосунун немесинде центрда свет жок экен, жаштар ордосуна барып да бирөөлөр ар кулаа жерден серекстен өткөрүп барса очередь толтура экен, очередьтен бүтүп атып балам экөөбүзгө башка эч ким неме кылган жок, караган жок, киргизип парацетамол берген майдан. Балам экөөбүз палатада жата бердик, жолдошум история ачтырып свет жок деп барып анан серекстен өткөрүп баргандан кийин очередь күттү, очередь күтүп атып анан бир жарымда чалсам, бир жарымда очередке жеттим, кирип баратам дегенде эже жолдошум историяга кириптир, бирдеке кыла бергилечи, балам так чыдабай да температура берип атат десем, кайра тиги эки неме келди, медсестрабыз келди дагы, эже капельницага алып барыңыз жүрүңүз деп алып барып капельница сайды. Капельница сайып атканда эле бала муктап кетти, алып келип палатага жаткырып койдум. Кайра ойгонгондон кийин эле биртике суу сурады, суу ичти, ошону менен эле кайра температура берип баштады. Температура бергенден кийин эже бала температура берип атат десем, азыр дары берет деди, свича салат деген свича деле салынган жок балама. Свича салынган жок, балам жатты, кайра саат бештерде кайра капельницага деди. Алып барып балама капельница сайдырдык, балам капельница сайып атканда дагы уктап калдыкы. Алып келип палатага жаткыргандан кийин бир эки мүнөткө жетпей эле ойгонду, кусту, ойгонгондо эле шаркыратып кусу ийди, кускандан кийин биртике ичип өттү. Ап апак эле суудай кусу, суудай ичип өтүп атты баламдын. Ошону менен кайра капельницага жаткырып ич өттү, ич өтүп жаткандан кийин эле кайра врачка кайра бардым. Эже баланын эти ысып атат дагы эле, температурасы түшпөй атат десем, градусник салгыла деди, градусниктен кайра 37.5 көргөзөттү, 37.5 көргөзөттү, смена алмашуу убагы болуп калган. Смена алмашууда врач чыгып кетип бараттыр балама, анан эже 37.5 экен десем, назначение берем, назначение кылабыз деп ошентип койду да кетип калды врач. Анан кечки ночко келген врач келип көрүп, эже эртең менен ингаляция алыңыз, ингаляция тиги неметилет деди, ингаляция кылырга жазам деп койду. Врач келип эле анан эже баланы ревматолог чакырайын, мен ревматолог чакырдым, азыр келет деди. Аңгыча бир эки эже келди, эки эже келип эле чоң кыз даярдан, сен реанимацияга которуласыңар деп эле баламды көтөрүп кетип калышты астыга. Алып барып эле баламды неме кылды, капельница койду, балама капельница сайышты, анай салышты, капельница коюп коюшту деле анан анай салып, анайден неметип эле анан анайден сахар экен дей башташты, сахардын дарыларын сайышты, кайра кайра капельница коюшту. Ошону менен эле балам ошол жерде жата берди деле анан эртең менен таңга маалы саат төрттөрдөн баштап кан кусуп баштады балам. Балам кан кусуп атканда сурап аттым, балам эмнеге кан кусуп атат эже, айтып коюңузчу десем, мен кайяктан билмек элем деп эч ким жооп бербей койду. Бас эшикке чыгып турду, эшикке түртүп чыгарып койду бир убакта. Эшикти такылдатып атып кайра ачып, кайра кирдип кирсем, балам үч жолу кан кусту, үч жолу кан кускандан кийин төртүнчүсүндө эле окшуп келип эле анан оостору көп көп болуп эле балам чарчап калды. Чоң атасы кирген, чоң атасы киргенде чоң атасынын колун кармап эле, ата кетпечи, мени таштабачы деп атып эле балам чарчап калды. Чоң атасын түртүп санчакка эшикке чыгарды, чыккыла, мен жууйм бул жерди деп. Чоң атасын эшикке чыгарганда эле мени кошо арттан түрттү, бас тияка барып тур, сен тияка барып тур деди. Эже мен эч жака барбайм балам жанынан десем, ары түртүп баратып эле чоң кыз балаңа ажырап калдың деди балам. Ошону менен балам өлүп калды. Азыр эч ким эчтеке кылган жок, азыр экспертизадан жыйынтык келмейин, эчтеке кыла албайбыз деп эле койду баары. Мурун сахар беле, мурун сахар чыккан эмес да. Мен ушул сагын исламдын чоң энеси болом, умар деп коеюн, умардын энеси болом. Умарым алтындай болгон, тир карак, үч жарымдагы баладай эмес,
бир 6-7 балада кылай акылман, сезимдүү, тууганчы, ушу кошуна колоң, баламдын иштегендеринин баарын аты жөнүн бүт таанычу. Балам андай ооруганда бала эмес болчу. Кичине кичине жөтөлүп тамак эметкенде дайым инфекциядан дарылатып койчу. Бир таптакыр балам ооруган эмес, кышта да таптаза чыккан. Анан баламды прививка алып келди, атып жайлашты. Прививканы ашык менен сайып койгонбу деп мен өзүмдүн оюмду ойлоп атам. Кан куспайт эле балам, көбүк куспайт эле, бул отравление болду деп эле өзүмдүн чечимим ошо болуп атат. Балам алтындай бала эле, кандай боорукер, киши түшүнүктүү эме бала болуп чоңоет эле. Кудай аман койсо мына эл журт бүт билет. Баламдын өмүрү кыска экен. Акыры себепкер Жумалиева Гүлмира болду. Нарын шаарынын райондук оорукананын эмеси врачы, ушул биздин көчөнүн семейный врачы болчу. Бир да басып келип эмне болуп атасыңар деген жок ушунча жылдан бери. Анан баламды прививкага чакырганда апарма деген болбой атып апартып алып жайлады баламды. Балам башкача бала болчу. Элге журтка ушу баламдын иштеген жери, иштегенде ошо айланада баары билет баланын кир карагын, кандай чоң такылдап сүйлөчү, чулдурак баладай болуп мындай кекештенип чулдуракчу да эмес, бүт машиненин баарын билчү. Энеке гай өтүп баратат, энеке скорый өтүп баратат, энеке пожарный кетип баратат деп мага какшып айтып берип турчу балам. Баламды бөйдө өлтүрүп салышты. Баламдын өмүрү кыска экен. Айланайын эл журт баламдан айрылдым мен. Айланайын Садыр Нургожоев, Садыр Жапар Нургожоев, балам күчүгүн берекен, колуңан келген жардамың дер. Баламдын энесин колдоп бер күчүгүн. Жапчаш чүрөктөй болгон баламдан айрылдым мен. Кеткенге дейин абистем кетти учуп, ушу прививкага барса балам кетпейт эле. Эмепке чыгып ушу прививкага барды, баламдын өмүрүн кыйды. Жумалиевага барбаса бул малекет болбойт эле. Прививка деген малекетке барбаса балам аман эсен маңдайымда күлүп жайнап турмак, энекелер турмак, каражанымды чыгайын күчүгүн. Балам баладан башкача бала болчу. Салмай айтейин эл жүрт. Буга чейин убагындагы прививкаларды жана 6 айлык эме деген прививкаларын убагында алып жүрчү. Аны анда жакшынакай эле болчу. Бул бала такыр ооруган бала эмес. Мына учетту да жок, сакар деп каяктан чыгарып атат. Сакар да болгон эмес, эчтеке оорчу эмес бала. Кичине гана ошо бронки сыяктуу кичине жөтөлө калчу. Марилинди такай кекиртегине жайып таап койчу мунун кекиртегине. Анан ап келгиниң ап келгиниң деп прививка апарып атып жойду. Прививка болбосо бул алекет болбойт эле баламды. Саламатсыздарбы, мен болсо Акматов Азамат Сагынович, Умардын атасы болом. Ошо баламды болсом прививкага алып барышып, прививкадан кийин жакшы болбой калды балам. Ошону менен эле иши кылсам мындан 4 күн мурда ээсине бердик баламды, чарчап калды. Анан эми урматтуу Садыр Нургожоевич ушул балама врачтардын салакылыгынан болуп калды, ушу туура көзөмөл жүргүзүп берсиңиздер деп суранабыз биз сиздерден. Ушу врачтардын салакылыгынан кеткен нерсени туурлап карап бериңиздер деп суранабыз. Эми балам болсом эч жерде эле оорчу эмес, эчтике эле эмечи эмес болгон, бир келке жөтөлчү, анча мынча жан алкышында болчу. Окуя жөнүндө сиз дагы айтып берсеңиз. Айтып берсем, бул болсом экинчисинде баланы эмеге тамак ооругандан алып барганбыз больницага. Алып кел деп мурун болсо прививкага деп чакырышыптыр, анан 3-4 жолу чалышкан окшойт колуктума. Алып барсак ингалесе жазып берип коюшту 5 күнгө. 5 күндөн кийин 1-күнү алып барды. Ошо 1-күнү алып барганда эле эме кылды, прививка кылды. Прививка кылгандан кийин баламды үйгө алып келдик. Үйгө алып келгенден кийин оозунан көбүк кетип, температура берип ошентип уктады да күндүз. А эртеси күнү кайра ошо эмени деле ийнен сайганда эле ушу бештигич бүс менен эмдени толтурам, бештигич бүс менен эмдешти да. Анан ошол жерден балам ыйлап келгенде эле колу шишиди. Колуктун саал бул температура бере деп, жок температура деле бербейт деп коюшту. Үйгө келгенден кийин ошо тиги балам болсом температура берип анан бирке дары берди окшойт, ошону менен аны уктап кетти, оозунан көбүк чыгып атты.
Ан ар күнү ошентип таңга жок саат 3-4 менен кыйнала баштады балам. Температура берип атты, эртең менен саат 1 10-дордо кайра жума элеге алып барсам, калдордо медсестралар бар экен, жана кылып карточка берген аял бар экен. Шылсаушылар Жумалиева жок деп коюшту да, Жумалиева жок, Жумалиева конференцияга кеткен деп. Андан чыгып алып эле кабинетиң арсак кабинетинде киши жок экен, андан чыкса эле ошол чекесин басып көрүп, баланын оозунан ушинтип көөгү атып атат. Уктап атканда температура өрүп атат десем эчтеке болбойт деп коюшту да. Ошол күнү кечинде карле кечке жуураак скорый чакырышты. Скорый деле температура бирке бар экен, тамак эле бирке ооруп атыптыр деп алар деле жакшы карабай эле же алып барып больницага жаткызбай эле ошентип кетип калышты. Андан кийин эртеси күнү 10:00 больницага алып барганбыз инфекционныйга. Инфекционныйга баратканда балам болсо эшиктин алдынан татынакай эле чыгып алып экөөбүз ээрчип алып басып баратканда балам биртке көтөрүңүз жатат деди, көтөрүп баратып ошол биртке көтөргөндөн кийин ата бутуңуз ооруду го, мени түшүрүңүз деп өзү жөө басып барды. Таксиге отуруп алып инфекционныйга бардык. Инфекционныйга барганда саат 10 чамаларында барганбыз. Андан кийин анан история аштырып келе кал деп мени жумуш ачты. Мен болсо история аштырайын деп турсам эле ошол жерде очередьте турган, очередь алып очередьте турсам эле паспортун баарды чалып келдиле, биякта ксерокс иштебей калган деди. Бардым центр жака, эмелерден ксерокс иштеген жерлерге барсам бүт баары центр жактарда свет жок экен. Ошентип жүрүп анан жаштар ордосунан бир эжени киргизип ошо жаштар ордосунан паспортун ксероксин чыгарып келдим. Анан барганда уже 1:30 болуп кеткен эле да, ага чейин бала кыйналып эле жатып өттүр да. Андан кийин анан саат 5:00 чамасында барган, балам барсам анда эле чуркап эле жашынакай эле чыгып келип мен колдон кармап алып, ата кетпечи, мен ала кетчи деп ыйлады. Бирок жаңы эле жатып атсам кайкап кетмейлин деп таштап салып кеттим. Андан кийин анан саат 7:00 чамасында балама кайра капельница коюшуптур. Ошондон кийин комага түшүптүр да балам. Андан кийин ошол кыйналып атып эле саат эртең мененки саат 4:00 кан кусту. Андан кийин саат 6:00 үзүлдү да. Ошо врачтардын шалаакылыгынан болду, медсестралардын шалаакылыгынан болду. Ошого көзөмөл жүргүзүп бериңиздер деп суранам. Прививка туура эмес болуп калды деп эсептеп атам. Мен эле баягы жөтөлүп аткан убакыттарда айтып эле аттык, кашып аттык, Жумалиевага айтылды. Прививкага азыр болбойтко деп апасын киргизип, апасын кошо киргизген, апасын урушуп туруп кубалап чыгыптыр да. Ушу чоң эле балаңарды аябай бересиңер, анан ийнеден качасыңар деп. Биринчи ошо жөтөлүп атат, ооруп атат. Негизи эле жакшы болгон жок, ингаляциядан кийин деле жакшы болгон жок. Тамагы кызарып, тамагы ооруп эле аткан, жөтөлүп эле аткан. Анан болбой эле ийне салышты да. Андагы бештик иштирсинен кичирээк да ийне эмес, топ толтуруп ошол менен сайылган экен. Ошо прививкага чейин тамак эле ооруган, башка эч нерсе эчтеке, башка эчтеке, температурада болгон эмес, болгон тамак эле биртке жөтөлүп эле тамак эле ооруган. Ошол эле болчу да, башка эчтеке дарт жок болчу да. Анан азыр болсо сахар деп сахарын чаптап ачат. Анан мартен комага түшкөндөн кийин чыгарып берип атат да. Комага түшкөндөн кийин сахар деп чыгарып берип атат. Дээ маселен чыгарып атышат да, эмеге комага түшкөндөн кийин сахар экен деп. Ага чейин эчтеке эметчү эмес, бала менден калбай эле таштап ачып атат деп, таштап ачып атат деп эле ошентип турчу эле, таштабай эле менин жанымда постоянно жанымда жүрчү да. Ошентип атып кайтыш болуп калды балам. Баланын Ну, я тут так захотела, чтобы я не скажу. Вот вот, я как-то чихнула.
деп бир төрт-беш жолу бардык базарга. Ушул троллейбуста эле барып туруп алдым. Ушуну алып бергенде эң аягында эң акыркы оюнчу ушу болду окшойт э. Эң акыркы оюнчу ушу болуп калды ошо. Ушул троллейбусту алып бердим да эң аягында. Жалгыз ул болчу? Жалгыз. Жалгыз эле болуп коёбу. Кыпкыш ташында көрдүң да, Замат? Айда. Жайында тұрып өлі? Жоқ, жайында тұрып өлі. Аққудай тұрып өлі өлі. Өте айда. Ба, өтіп кетті деп білесің бе? Өтіп кетті деп атам. Түге немелі немесін жай деп. Алып деп беріп алаңдай тұрып өлі өлі. Өлі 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 өл